24 июль күнү эртең менен Жибек жолу жана Орозбеков көчөлөрүнүн кесилишинен белгисиз адам тарабынан өлтүрүлгөн айымдын жансыз денеси табылган. Болжол менен 20-25 жаштардагы кыздын жансыз денеси 24 июлда таңкы саат 5:00 чамасында ошол аймакты тазалап иштеген адам көрүп милицияга кабар берген. Болжол менен саат 6:45 чамаларында 1 май райондук башкармалык нөмөт бөлүмүнөн маалымат түштү. Бишкек шаарынын Жибек жолу Орозбек көчөсүнүн кесилишинде Жибек жолунун ортосундагы лесопосадкада азиат улутунда кыздын сөөгү жатат. Иликтөөнүн жүрүшүндө өлтүрүлгөн кыз 1992 жылы туулган Баткен облусунун Нуриза Якобова аттуу тургуну экендиги белгилүү болуп, окуядан көп өтпөй кылмышка шектүү катары 1993 жылы туулган Карабалта шаарынын тургуну Азамат Мусуркулов кармалган. Мусуркулов кылган күнөөсүн баарын мойнуна алып, азыркы күндө тергөө абалдары жүрүп атат. Толук аты жөнүң? Мусуркулов Азамат Саматбекович. Туулган жылың? 1993, 15 апрель. Каяктын тургунусуң? Карабалта. Карабалта? Панфиловский район, Эркинсай, Айылы, Кангелдиев Нургазы 41. Үйүң, үй бүлөң барбы? Келинчегим бар, 4 айлык кызым бар. Эмне кармалды милиция? Киши өлтүрүп. Киши өлтүрүп? Кимди өлтүрдүң эле? Мирлысты. Алыса таанышы эмне болду мында? 5 жыл таанышпыз экөөбүз. 5 жыл? 5 жыл болду таанышыбыз, чогуу иштегенбиз бир жерде. Каякта иштедиңер эле? Шейин сыкты. Ошол жактын таанышынар эле? Ооба. Ошол күнү 23 кечинде үйгө кетип барат, жолугуп калабыз кыска. Мусуркуловдун көрсөтмөсү боюнча ошо 23 күнү түндө бул Киевская Дзержинкада баягы достору менен жолуккан барат, жолугуп уже тарап үйүнө кетип баратканда Дзержинка көчөсү менен ылдый кетип атканда Жибек жолуга ошол жерден скамейкадан Якубова чакырат, баягы Азамат деп. Анан барып эме жолугушуп спирт ичимдигин ичишет. Мастык кезде өзү жабышты, ортобузда болду. Жыныстык катнаш болдубу? Ооба. Экинчисинде дагы үйгө жеткизип салды, үйгө жеткизип салганда эсе мунун алдынан дагы бир жолу болду да анан коркуту баштады. Эмне деп коркутту? Сен мени зордуктадың деп заявление жасам, мен кызмын деп коркуп кетип, унутуп койсом өзүн жоготуп койду. Өлтүрүп жанагы бетонный эме менен башына зордуктап унутуп анын өлтүрүп койгон да. Ошо болгон жерде мүшүк семен туруптурбу? Аны алып башка жаптың, эмне кылдың? Башына чыстап салып качып кеттим. Буга чейин суд жүмгүсүм жок да, андай иштерге барган да эмесмин. Кылган ишиме өкүнөм, ошон үчүн өзүм келдим. Мындай окуяларга күбө болуп олтуруп, коом бузулбайт, ошол коомду түзүп турган адам бузулат деген кеп эсиңе келет экен. Ар бир инсан өзүнүн жаркын келечегине балта чаап, темир тор артында күн кечирип калуудан алыс болуп, өлкөбүздө тынчтык жана адилеттүүлүк өкүм сүрүп турса дейсиң.